Ассалому алейкум, мекендештер! Москвада погодасына ишенбей, анан кийин сүйүүсүнө ишенбе дейби, туугандар. Ассалому алейкум! Бүгүн 6-апрель болот, туугандар. Акция, сонун акция, туугандар. Мен азыр улица Староватутинский проезд 10, строение 5те турам, таксопарк Сити Паркта, туугандар. Өзүнүн кыргыз мекендештер документ жана сразу эле айтайын, туугандар, өтө сонун акция кылып атат азыр бул жердечи. Экономдорду 1000 рубльдан каерден көрдүңөр эле, туугандар? Кыска нуска айтып берейин силерге. Экономдорго Kia Rio, Солярис, мына Поло деген машиналар бар, туугандар. Бул жерде 1000 рубльдан бир жумага азыр акция кылды, туугандар. Комфортко акция бир жумага 1500 рубль, комфорт плюска 2000 рубль, туугандар. Таксопарк Сити Паркка келсеңер, страховкалары, документтери бүт баары жайында, кенен ойлонбостон келе бересиңер. Кандай машиналар бар, туугандар? Комфортко, эми комфорт плюска Чери Ариза, К5, Джили Атлас, Чери Тиго 7 Pro Max. Комфортко мына Белжи X50 жана мондай чек чеген Шкода Октавия автомобилдер бар, туугандар. Эми экономдор дагы аябай көп, туугандар. Экономго X Line, Kia X Line автомобилдер бар, азыр видеодо чыгат, туугандар. Болгону 1000 рубльдан. Өткөндө бир видео чыгардык эле, тактап толук айт деди эле, туугандар. Эми мен силерге мындай айтып берейин. Эгерде келип азыр акцияга жетишип калсаңар, бир жума айдайсыңар, туугандар. Бир жумадан кийин экономдор 1700 рубль болот, комфорт 2000 рубль болот, анан комфорт плюс, туугандар, 3000 рубльдан башталат. Кет, тууганым. Ассалому алейкум. Урматтуу мекендештер, бул жакта өзүбүздүн кыргыз мекендешибиз. Ушул жерде өткөндө бир кичине консультация берген биздин мекендештерге. Ушул парк жөнүндө кандай бир эки сөз айтып дегендейчи. Мына таксопарк Ситиде өзү мен өзүм деле иштейм да, иштегениме бир 3 жылдан өтүп калды да. Бир эч кандай эме боло элекчи, мындай минус боло элек с их стороны дегендей. А бирок башка водительдер жактардан минустар болуп калат. Ал мезгилде дагы мындай эмеге келетчи, адамгерчиликтүү болуп, мындай эмеге келет: «Салам алейкум, салам алейкум». Туура чечим, выходдорду табат. Ошон үчүн паркка келип, машинаны коркпой алып, арендага мине берсе болот же болбосо под выкуп алса дагы болот. Азыр мен келдим да, келип, короче, биз мындай акция кылайлык деп, азыр бир мындай, можно, совет кылдык да азырчы. Мына, 1000 рубльдан эконом бир жумага акция кылдык да. Эконом 1000 рубль, комфорт 1500 рубль, комфорт плюс 2000 рубль. Бул Кандай бул? Мындай акция деген бул эме тарыхта боло элекпи же болдубу деп койбойсуңбу. Таксопарк Сити азыр Манас ордунда Манас болуп атабы дейм. Бул акция жакшы болуп атат. Бул эми эмне болсо дагы биздин мекендештерге кичине болсо дагы жардам болот. Иштегендерге бул өтө жакшы. Дагы эмнени кошумчалап кетсек? Эми мындай да, өзү бул паркта канча жыл иштедиң мындай? 3 жыл болуп калды. 3 жыл ушул жерден чыкпай? Ооба, так ушу өзүм машиналар го, өзүмүкү. Мына машинаны алып койгом булардан. 3 жылдан бери ушул паркта эле иштейм. Вывод круглосуточно эмеден, приложениядан любой сумманы чечип алам да. Эме жок, мындай акча болбой калбайт да. Кээде приложенияда акча болуп түгөнүп калат го башка. Выводдон проблема жок? Выводдон в общем проблема жок, страховкадан в общем проблема жок. Страховкасы деле булардыкынан мындай арзаныраак чыгатчы. А так эч кандай жалоб жок, жакшы. Мынакей, туугандар, өзүңөр уктуңар. Өткөндө эле тартканбыз. 3 жыл, 3 жыл болду иштегенине. Эми бул жерде мындай да, кухня изнутри билген ушул бала да өзү негизичи. Анан айта кетейин, туугандар, бул жака келсеңер, залог накопительный бар. Өзүңөр билесиңер, Москвада штраф өтө көп келет. Эгерде машинаны алып, айдап, кийин тапшыргандан кийин штраф келбесе, 100% силердин акчаңарды картаңарга которуп коет. Эми штраф болбосо да, туугандар. Эми өзүңөр көрүп атсаңар, азыр бир эле эме полоса келип калышы мүмкүн. Ошого бул депозит, бул жөн эле, бул страховка эле, туугандар. Кыскасы, ал жагынан кенен. Ошо улица Староватутинский проезд 10, строение 5ке келсеңер, туугандар, таксопарк Ситиде чек чеге машиналарды келип таңдап ала аласыңар. Акцияга жетишип калат, туугандар, акцияга.